Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Сиздер Баткен телеканалы эфирде көрүп жатасыздар. Бүгүн биз облус аймагындагы эмненин жүрүшү туурасында кеңири кеп кылабыз. Ал үчүн биздин студиябыздын коноктору бар. Баткен облусу үй бүлө Ооруларды жана мамлекеттик кызматтер эпидемиологиялык бөлүмүнүн башчысы Алас. Боюнча, облус боюнча алган болсок, бул башка кошулуп туруп, болсок, биринчи орун 63% берип аткан, экинчи орун 49% берип аткан. Ал эми ошол эле убакта 12 573 жана облус боюнча ушул. Жашоочулар ажы жана сапар айтып жаткан вакцинация алышып, качан эмнеден өтүп жатышат? Ажыга барып ушул, башкача айтканда, ажыга барган адамдардын ден соолугуна кам көрүү максатында саламатчылык тарабынан 23-майда 611-буйрук чыкты да. Биз ошол буйруктун негизинде үй бүлөлүк долбоор менен биргеликте ажыга баруучуларга болсо, ошого жана болуусуна каршы. Облус боюнча ошолордун баардыгы, булар өтө убактарда жайыл шаарларды ар бир күндө ойлоп туруп, мисалы, шаары болуп аткан болсо, ушундай ушундай 100% Азыр мен айтканым бул Себеби алар бою Эң жакшы суроо болду. Негизи эле бир гана COVID-19га каршы эмдөө эмес, бул баардык эле эмдөөлөр өтө маанилүү, өтө таасирдүү деп эсептелинет. Ошондой эле COVID-19га каршы эмдөө дагы бул байкап келатабыз. Мисалы, 2020-жылдын сентябрдан тартып биз ушул вакцинанын пайдасын, вакцинанын жардамын көрүп, биздин дарыгер айтып кеткендей эле, апрель айынан тартып бизде COVID-19 менен катталган биздин жарандар жок деп эсептеп атат. Эң маанилүү бул биринчи, экинчи дозасы, ошондой эле биздин дарыгер айтып кеткендей эле, ревакцинация, бул үчүнчү дозасы. Азыркы күндө, мисалы, район шаарларда жакында эле биз район шаарларга чыгып келдик, именно ушу COVID-19дун үчүнчү дозасын пропагандалоо боюнча. Азыркы күндө айылдык ден соолук комитеттери район шаарларда өтө күчөтүлгөн тартипте иштеп атышат. Буюрса, маалымат жеткенден кийин биздин Баткен облусунун жарандары, ишенем, 90% эмдөөдөн өтөбүз. Бул Республикалык ден соолук ичинде борбору бар, алардын биздин ден соолук ичинде атайын окуудан өткөрсөк, эмдөө боюнча биринчи, экинчи, үчүнчү дозасы боюнча. Андан сырткары биз айылдык ден соолук комитеттери, ошондой эле биздин айылдын медайымдарын, ошондой эле айыл өкмөттө иштеген биздин соцадистерди чогуу окутканбыз. Азыркы күндө апрель, март айларында өтө чоң масштабта, өтө чоң деңгээлде акциялар болуп өттү, жол болуп өттү. Ошондой эле биздин айылдык ден соолук комитеттери атайын ошол эмдөөгө карата эң жакшы видеороликтерди тартып, ошол биздин жарандардын маалыматтуулугун жогорулатат. Биздер ушул тамактануу боюнча, көп эле профилактикалык алдын алуу боюнча бекиттештирүүлөр бул дүкөндөрдө, ооруканаларда болуп өттү. Мен бул жерде моментти ушул учурдан пайдаланып кетип, бүт эле эл журтка кайрылып кетейин: ушул дүкөндөргө барганда азык түлүктөрдү сатып алууда туура анын сапаты, анын сактоо режими, бүт баары ошол мөөнөтүн, кандай сакталып атат, ошол бүт баарын карап чыгып, ошонун өзүнө алып сата алышыңыздарды суранам да. Анан ашканага барганда туура тамактанышыңыздарды деп, анан ээлерине сөз айтып кетейин. Ошол ашкананын ээлерине, алар ошол бат бүгүнкү тамак бүгүнкү күндөн эртеңкиге калтырбай, туура таза тамак элге сунуш берүүнү суранып кетейин. Андан кийин бизде бүт эле эки экен да, мисалы, консервированный баардыгын, помидор, соленыйды кылышат, ошону туура бүт технологиялык режимин сактап, ошол сактап суранып кетерим да. Мында ошо туура бекитилбегендиктен, бүт мындай батыл жана тамактануу дегендиктен келип чыгышы мүмкүн да. Батыл бул көп эле учурларда үйдү ошол адамдарды үйүндө да алып келиши мүмкүн да, 70%га. Мында өз учурунда тез медициналык жардамга кайрылбагандан келип чыгат. Ошол өз убагында кайрылып кетсеңиздер, ал жерде дарыгерлер ошол ооруну аныктап, убагында дарылап, жакшы натыйжа алып келет деп ишенип кететим да. Ошол ботулизм, бул ботулизм деп алсаңар болот. Мында консервациялык бекитилген консервированный азык түлүктү өзү өнүм даамы билинбей, бирок мага түзүлөт эмелери пайда болушу мүмкүн, пайда болот дагы. Бул сиздерге адамга келгенден кийин бул адамдарда эч көрүү башталат, алсыздоо, ден соолугу начарлайт, жүрөккө да таасир этет. Ошо бүт баарын алып келет. Сүйлөгөндөрү дагы башкача болуп калат. Ошо мындай убакыттарда жана дагы бул экспорттон чейин мында дагы температура чыгат балага, ошентип симптомдор көбөйөт да. Алдын алуу үчүн ошол азыр, мисалы, сабактар колбаса азык түлүктөрдү койсок болот. Ошону бир суткага калтырбай, барып түзөтүп, сактап, бетин жаап, ушундай профилактика алдын алуу эрежелерди кылып, ар бир жаран өзүгө туура тамактанууну кам көрүш керек да. Боюнча бизде департаментте текшерилип, баягы жооп берген болсо, ошонун негизинде карап чыккыла деген бизге бактан указание кылып чыгат. Ошонун негизинде бизге баш дарыгерибиз буйрукту чыгарып берет. Ошол буйруктун негизинде бүт соготтогу жайларды, тамактануучу жайларды карап чыгабыз. Карап чыгып, ал жерде декларацияларын карайбыз, ошол азык түлүктөрдүн менюсун карайбыз, анын сактоо режимин карайбыз, кандай сакталууда, кандай элге пайда келтирип, түшүндүрүп, алдын алып тамактануу. Кээ бир учурларда жеке иштер тарабынан жана бузуулар аныкталып чыкса, ага биз штраф менен санкция деп коет, ошонун негизинде айып пулдарды салабыз. Айып пулдардын көлөмү дагы бийик. Эскертүү же чара, ошондой алдын алуу иштерди жүргүзүп, баш ушундай иштер болуп калат. Айып пулунун көлөмү табагычты жүргүзүүдө, сатууда жүргүзүүдө жеке ишкерлерге, юридический лица болсо, 23 000 сом болот, анан физический лица болсо, 720 000 сом штраф болот. Ошол жөнөкөй эле жаран бизге арыз менен кайрылса, ал бизде такталат. Катталуучунун сааты бизге Минэконом деген система бар, ошого жиберилет. Ал жерде биз уруксат кагазын алабыз, предписание деп коет. Ошол уруксат кагазынын негизинде ошол жеке ишкерге 5 мүнөт аралыгында визуалдык проверка деп коет, товар текшерүүнү өткөрөбүз. Ошол жерде арыздануучунун эми жалган болсо, ошонун негизинде карап кетебиз. Карап чыгып, ошондой факт болсо, анан алабыз, анда текшеребиз, текшерип, ошонун негизинде жеке ишкерге түшүндүрүлүп, айып пул салынат. Эң жакшы суроо болду бул. Башында COVID-19 ошол эмдөө башталганда запрет болчу, уруксат берилген эмес. Бирок азыркы күндө, адашпасам, 2021 сентябрь айында чыккан буйруктун негизинде кош бойлуу аялдын состояниясы жөнүндө, ден соолугунун абалына жараша 20 неделянын 5 айлык, 5 айлыктан кийин по показаниям врача, врачтын көрсөтмөсү менен уруксат алса болот. Өзү деле использовать албайт, бирок эч кандай зыяны же кыйын таасири тийген жок. Бул ошол биздин саламаттык сактоо министрлигинин уруксаты ошондой эле бул вакцина, бул оору жаңы болгонуна байланыштуу 100дөн чыккандан кийин гана уруксат берилип атат да, 5 айга чейин. Себеби 5 айга чейин бала калыптанып өсүш керек. Калыптануу убагында алдын уруксат жок. Бир гана ковид эмес, башка вакциналарды дагы бала калыптанганга чейин алганга уруксат. Негизи бул баардык оорулар биздин иммунитетке жараша болот да. Биз туура эмес тамактансак, слабый болсок, бат бат чарчасак, бул биздин иммунитетибизге келип. Ошондой эле биз вакцина алгандан кийин деле биз иммунитетти карабыз. Мен вакцина алдым, эми өмүр бою же 1 жыл, 2 жылда мен вакцина, ковидтен мен сактанам деген нерсебиз болбош керек. Биздин дарыгерлер айтып кеткендей эле, бул COVID-19дун эмдөөсү 100% сакталып атат, бул биздин өзүнүн иммунитетке жараша болот. Эгерде биз вакцина алсак деле, туура эмес тамактанып, биздин зыяндуу адаттарыбызды таштап, алкоголь, чылым чегүү, насыя, наркотик, ошолорго жакын боло турган болсок, албетте бизде эч кандай сактабайт. Ошондой эле сиздер айткандай, постковидный синдром тез кайталанышы мүмкүн. Бул биздин иммунитетибизге жараша. Жок, сөзсүз түрдө болот. Менин айтканым, бул чылым чегүү биздин зыяндуу адаттар биздин иммунитетке таасирин тийгизип коет, биздин иммунитетти слабый кылып коюшу мүмкүн. Ошон үчүн Жана ошол медицина борборунда пока бизде андай синдром менен келгендер катты. Кошумча кылып коеюн, ревакцинация бустердин дозасын биринчилерден болуп медицина кызматкерлери алышкан болуш. Ошол учурда биз алганбыз, январь айында алган болсо, уже азыркы күндө 6 ай болуптур. Бизде эч кандай, ал убакта биз канча жер жерди кыдырдык, мисалы, маалымат берүүдө айылдарды кыдырдык, бизге эч кандай андай симптом, постковиддик синдромдогу ошондой эле кайра кайталанчу ковид болот. Жакшы суроо. Бул негизи, көрүп атасыздар, вакцинация бул өзүнүн дат өзгөртүп турат да. Акыркысы омикрон деп чыкты. Ошон үчүн бул оору жаңы болгонго байланыштуу, ал жагын биз пока биздин дагы Бүткүл Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму деле толук негизде толук иликтеп элек деп ойлойм да. Ошон үчүн кайрадан. Чыгарсак, эң күчтүү мамлекет бул ден соолук мамлекет. Ошон үчүн баардыгыңыздарга, Кыргыз өлкөсүнүн жалпы жарандарына эң негизги байлык бул ден соолук деген экен. Баарыңыздарга ден соолук каалайм. Ошондой эле биздин вакциндерди, биздин эмдөөлөрдү калтырбай алып туруңуздар деп суранып кетем. Эми ушундай жана дагы азык түлүктөрдү сатып алууда